13 жаштагы бала мыкаачылык менен өлтүрүлгөн окуя Мурасордо конушундагы дал ушул үйдө катталган. Милиция келгенде маркум мойнунан ичинен жарат алып көз жумганы аныкталган. Ал талма оорусу менен жабыркагандыктан дайыма жанында жакындары карап келген. 17 мартта 16 жаштагы агасы менен үйдө калган. Милиция барганда ал үйдө жок болуп чыккан. Айылга жакын жердеги талаадагы камыштын арасында жашынып жаткан жеринен табылган. Бул кылмышка шектелип маркумдун агасы камакка алынган. Каргаш алуу күндөн бир жум өтпөй эки баласынан бирдей ажыраганын айткан эне акыйкатты издеп видео кайрылуу аркылуу коомчулукка кайрылды. Анда милиция кызматкерлери иште дыкат иликтебегени жана кылмышты күч колдонуу менен улуу баласын мойнуна алдырганы айтылат. Сен өзүңө тартпай калдыңар беже? Жок. Ошолор тартпай сен атмай жатканда алып туруп уялбай. Мен ушул үйдө жашагандан кийин эч бирдеме кармабайсың, анда мен да атып жатканда алып кетпейби ошолор? Тур. Бала, ачыгын айтчы, коркпой, бизди кыйнадың го. Неге мындай кыласың жаап чаштырып? Сен кимдерди ишенчек баласың, ишене бересиң бардыгы. Неге мындай кылды? Алимин Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы муну четке кагат. Шектүү катары маркумдун 16 жаштагы агасын сурак калган учурда ал күнөөнү толук мойнуна алган. Балдардын энесинин айткандары боюнча укук коргоо органдары тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн маалымат берүүдөн карманып турат. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында жүргүзүлүп жаткан тергөө иш аракеттери Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жүргүзүлөт. Кармалган шектүү мыйзамды өкүлдүн жактоочунун социалдык коргоо өкүлдөрүнүн катышуусунда суракка алынып, күнөөсүн мойнуна алган. Ошондой эле күбөлөрдүн көрсөтмө алынган. Тергөөнүн жүрүшүндө иш үчүн маанилүү болгон материалдык далилдер алынган. Учурда жеке адамдардын жасалма резонанс үчүн бирөөнүн кайгылуу окуясына жалган маалымат таратууну токтотууга жана жарандардын жалган маалыматтары менен адаштырбоого чакырабыз. Бүгүнкү күнү убактылуу кармоочу жайда кармалып турган бала менен кошо ата-энеси дагы оор акыбалда турат. Аларга психологиялык жана укуктук жардам берүүнү акыйкатчы институту колго алууда. Дагы бир кайрылуусу болуп атат. Ушул териштирүү амалдар жүргүзүлүп бүткөнгө чейин ушул баламды үйгө чыгарып берсеңер деп. Бирок бул маселени өзүңөр билесиңер, бул адвокат азыр иштей баштаса, адвокат материалдар менен таанышкандан кийин анан адвокат менен биз да кошо бирге сүйлөшүп туруп анан бир жыйынтыкка келебиз. Мүмкүн ошол бир шарты барбы, мыйзамга жол береби, баланын өзүнүн баягы адам катары жашына карата, ден соолугуна карата башка кандайдыр бир жагдайларды эске алып туруп анан бул маселени көтөрүп сотко да биз кайрылабыз. Мүмкүн баягы сот бүткөнгө чейин жанагындай үйдө болуп турсабы деген. Аталган институт камактагы өспүрүмдөн кабар алып келген. Учурда баланын ден соолугу канааттандыраарлык деп бааланууда. Биздин кызматкерлер жолугуп, ден соолугу жакшы. Укук коргоо органдарга, шаардык Бишкек шаардык ички иштер министрлигинин кызматкерлерине кандайдыр жана ошол кармалган жайдын режимине, тартибине, башка маселелерге мындайча анын нааразычылык суроолору жок. Ден соолугу жакшы. Бирок баягы азыр адвокаттар иштей баштайт. Анан ошондон кийин кандайдыр бир жыйынтыкка келип, анан ошондо жыйынтык чыгарса болот, азырынча эрте. Окуя боюнча Жазык кодексинин 130 беренеси киши өлтүрүү боюнча сотко чейинки иликтөө иштери жүрүп жатат. Чолпон Бешилен кызы Нурболсун Тургуналиев, Нью-ТВ.